Күндөгү айтып кеткендей, биздин сайттагы кайрымдуулук фонду бар. Бул кайрымдуулук фонду силердин ушул нейро аудио программа алган акча каражатынан түшкөн кайрымдуулук фонду. Бүгүнкү учурда жакында эле биз ушул Нарын областынын Нарын районундагы Жалгыз Терек мектебиндеги Рысбек Усубалиевич атындагы орто мектепке кайрылдык элек, кайсы китептер жетишпейт деп. Ошол биз список алдык, ошол жерден ушу жетишпеген бир аз китепти даярдадык. Жакынкы учурда дагы алабыз. Ошо эртеңки күнү буюрса жеткирип берилет жана отчетун алабыз дагы. Ошо силерге дагы чоң ыраазычылыкты билдиргим келет. Ушундай жакшылыкты чогуу жасай берели. Салам, достор! Мынакей, келечек ээлери болгон биздин окуучуларга АИДА проектисинин негизинде ушундай окуу китептери келди. Аида эжеге жалпы коллективдин атынан ыраазычылык билдирмекчибиз. Ошондой эле жардамга кол сунган инсандарга, кайрымдуулук кылган инсандарга ыраазычылык билдирмекчибиз. Жалпыңыздардын ишиңиздерге ийгилик! АИДА проектисине чоң ыраазычылык билдиребиз, анткени ушул биздин Усубалиев мектебинде эң керектүү, балдарга керектүү болгон китептерди камсыз кылып атышат. Чоң рахмат. Ушу дагы эле ушундай сиздердей өсүп келаткан.